Бүгүнкү күндө 6000ден ашуун вирус белгилүү. Алар бири-бирине окшош эмес, ар кандай формага жана түзүлүшкө ээ. Бирок алар бардыгы биздин организмибиздин ичинде өздөрүн бирдей алып жүрүшөт. Адам жуктуруп менен вирус көбөйүү үчүн клеткаларды басып алат. Бул бизди ооруткан нерсе. COVID-19 коронавирустун жаңы штаммы SARS-CoV-2 тарабынан пайда болот. COVID-19 менен ооруп калган адамдардын көпчүлүгү айыгып кетишет. Бирок кээде дарт оор татаалдашуулар менен өтөт жана айрым учурларда ал гана эмес өлүмгө алып келиши мүмкүн. COVID-19 бул жаңы оору болгондуктан организмде аны кантип таануу жана күрөшүү керектиги тууралуу маалымат жок. Вакциналар биздин организмибиздин COVID-19 менен күрөшүүдөгү табигый коргоочу механизмине жардам бере алат. Вакцина жасалгандан кийин адамдын организми вирус менен күрөшүү үчүн атайы клеткаларды түзөт. Булар өзгөчө клеткалар. Алар вирусту тааныганды үйрөнүшөт жана алар менен кантип күрөшүү керектигин эстеп калышат. Организмден ал бет келген вирустар тууралуу маалыматты эстеп калууга жөндөмдүүлүгү вакциналар кандай иштей тургандыгын түшүнүүгө карай ачкыч болуп саналат. Вакциналар ар кандай ыкмалар менен даярдалат, бирок бирдей таасир берет. Алар организм али бет келиши элек жаңы вирустарга чабуул жасоо үчүн анын жаңы клеткаларын даярдашат. Эгерде эмдегенден кийин организмге вирус кирсе, анда ал ошол замат таанылат жана өзгөчө клеткалар ошол замат алар менен күрөшө баштайт. Акыркы 100 жылдыкта вакциналар адамзатты кызамык жана полиомиелит сыяктуу көптөгөн оорулардан коргоого жардам берди. Бүткүл дүйнө жүзүндө табигый чечек толугу менен жок кылынды. Вакциналар өз алдынча адамды эле эмес, бүтүндүү жамаатты коргойт. Эгерде вируска каршы жетишээрлик сандагы адамдар эмделген болсо, ал андан ары жайыла албайт. Бул жамааттык иммунитет деп аталат. Изилдөөлөр калктын 70%-ын эмдөө оорунун толук жоголуп кетүүсүнө алып келе тургандыгын көрсөтүүдө. Бардык вакциналар колдоноордун алдында коопсуздукка жана эффективдүүлүккө тиешелик. Бардык вакциналар колдоноордун алдында коопсуздукка жана эффективдүүлүккө текшерилет. Ошондой эле COVID-19 каршы вакцина дагы дыккат текшерилет. Алгач вакциналар лабораторияларда сыноодон өтөт. Андан кийин ыктыярчылардын чакан топторунда, акырында миңдеген ыктыярчылардын тобунда сыналат. Ушундан кийин гана вакциналар бардык каалоочуларга колдонууга сунушталган. Окумуштуулар COVID-19 каршы вакциналардын коопсуздугуна жана эффективдүүлүгүнө туруктуу мониторинг жүргүзүүнү ишке ашырууну улантып жатышат. Бүгүнкү күндө дал ошол вакциналар кооптуу оорулардан мыкты коргонууну камсыздап жатышат. Эмдөө бул бардыгынын жана ар бир адамдын коопсуздугу.